ассаламу алейкум ак Қырғыз кыргыз Біз биз манас сөз баянынан кезигип отырған чагыбыз өткөн берүүбүздө кеп қылғандай, Қырғыздың мыктылары манас бірінші қазаттан жеңиш менен келгенден кейін ақсақалдар өзүнчө кеңешке отырып алатоны көзді көздөй деген ниетті болуп атты мына ошол жиында алтымыш ақылман жыйылган дейт бир дары көчүүнү каалады қалғандары жақтырған жоқ жактырбагандар бердіке менен айдаркан болду ал эми жакыпты колдоп көчөлү дегендер байжигит ак балта болду мына ушинтип талаш тартыш болуп аткан жерге келип токтогонбуз окуяны андан ары улантабыз аксакалдар ушинтип талаш талкуу менен болуп аткан учурда көкчө жамгырчы абдылда болот шакум айнакул, жана жетинчи болуп манас баштагандар бул жыйынга келип калышты болот деп бул жерде ак балтанын уулу чубак жөнүндө сөз болуп атат чубак кантип кошулуп калды каяктан кошулуп калды деген окуя сагынбай атабызда айтылбайт ал окуя саякбай атабызда өзүнчө белгиленип берилет ошентип келгендер бул жыйынды көрүп манас кайра үйүнө барып өскөнбай менен ыйман дегенге он эки байтал дартман эмес сагынан карасы эмес агынан бир жыл алып келгиле деп жөнөттү айылдан киши калбай келсин деп буйрук айттырды мезгил жаз болып, ерте жаз болып, ачыган кымыз аз болып турган убагк экен аға карабай алты азамат чаптырып алты жүз меште кымызды аял кылбай таптырып жез капкактуу казандан жетимишти астырып өзүнчө чоң той кылып аткандай даярдык Араққа ийди аракка күч жеткенде үзүп үзүп алдырып келгендердин көңүлдөрүн жайлап жиберди Елді сары қазы қима жалға тойдырып, 200 жүз чанач кымыз кырк көөкөр каркытты ортосуна койдуруп анын барына, андан кейін анан барына кайрылды Елдер көңүлдөрү жайланып той болып отқандай маңайда тұрғандан кейін ғана манас сөзүн баштады Бұл жерде көңіл бура турган дағы бір жағдай бар Біріншісі, атасының кылып атканы жөн шақырған бір чакырган бир дасторкон жайып койду көп болсо жөн чакырбайт албетте ал эми манастын жасаганын караңыздар мындай иш мындай эле жөн эле боло бере турган нерсе эмес экен ар бир ишке олуттуу мамиле жасагандыгы көрүнүп отурат манастын анан калса олуттуу сөз айтарда ал сөздү уга турган маанай жаратыш керек элге эгер андай маанай жаралбаса абал жаралбаса сөзүң угумсуз жугумсуз болуп калат эгер бирөөнү күлдірем десең күлкүгө даяр болуш керек эл биринчи эл күлкүгө даяр болсо күлкүсүз кайгылуу сөз айтсаң деле эл күлө берет ал эми күлкүгө даяр болбосо куйручуктун бекназардын алдаркөсөнүн сөзүн айтсаң да күлдүрө албайсың эл акыл угууга даяр болбосо анда барскан менен башка чапкандай баалуу сөздөрүң текке кетет манас атабыздын кылып аткан жөнүндө ушул нерсе бар сөздү өзүнүн орду гана болбойт өзүнүн жағдайы кошо болады. убакты сааты менен кошо ошондой маанай жаратуу билүү керек экендигин манас табыз Ел атат мына бул жерде эл андай ақылды угуш үчүн ии деп сеники туура дей турган деңгээлге жетип калыш керек болчу ошондой қылдырып алғандан кейін гана анан кийин манас сөзүн баштады ай аганы агайын журт Бұл алы келсе Қытайдың бізден албай тұрған кегі жоқ. айылын жиып атакем дарбы тыштын жоқ. ырас жиіліп қалған екенсіңер, эми мен бір сөз айтайын башыбыз орқын суысында аяғыз көбүл тоғысында тұрауыз. жерге кіргір Қытай 80 күндік жолды экен бұл бұл текес туудуусу ала тұрған қолуызда, бара тұрған жолубузда турбайбы ба. Мені кылганыңар чын болса эми Қара башым тыңдаймын қазат қылбай тынбаймын Қолынан келсе каканчын бізді соо кое турган ойы жоқ. мага окшогон балдар чечектен деле өлүп атпайбы эмнебизди аяйсыңар мен ошпурдан қавар уктум Ақсыны ашып жылдызды басып барған баяғы аяр қултан қавар беріп, терс суудағы терс майодогу текесхан бізді чаап алабыз деп даярданып жатыптыр дейді ақын мешім зор пашасына кеймен жаңжуңына көңгөш деген аярын чаптырыптыр керкөлдү жердеген орго ханы баңғы тайынан болып, элине эсеп жетпейт деп уктум анын баары эсебин беріп, берип акун бешим пашага карашат экен андан аркынын албай қантып қоям. атышпай тұрып алдырап айтышпай тұрып жалдырап эмне Абыл қайыр хандын тушунда муса пайғамбар болып анын динин тутундук ошол динге мойнобогондор қалмаға аталыптыр азыркысын башың булгар кара кум көкө нор көлүндө аяк жагың арал көл көргүстөндүн белінде түштүгүң балық ыспанада болуп тұрған кези Ошоның баарын бүрүк кытай кысмакка алып аяқ жағы орол кырымга чейин жетиптир атамдан қалған Түркістан албай қантып қоямын. бабамдан қалған Түркістан барбай қойамын. Пейлі бұзық Қытай наманды берісті берстоого шейін алыптыр 90ұру өзібек тозгону болсо жияын тозоқы Қытай жұртына тополоңды ғылайын. алтымыш ұру алаштын азғаны болса жияын арба құрған Қытайға азапты мындай ғылайын жашым жаңы 24 төрткө келді. Қара бойын чыңдаймын қазат қылбай тұмбаймын. башташса башын алайын бабамдан қалған түркістан барбай кантип қалайын. Ескі жерлерибиз жошбам ақ жайық, бура талаа чыйкуунун барын алалы Арқамдан мойның чечиңер ал албасак қытайды, аманат жандан кечиңер жолдон болсын болсын жоодон болсун ишибиз болсын болсун жаныбыз болсын болсун қаныбыз көөсөрүң болса қалыңар көсөмүң болса барыңар деді. Манаке, манастын манастай чакырыгы ушул болды. ансыз да өлім бола тұрған жердебіз Өлім деп коркпош керек намыс үшін күрөшүш керек Жолда болсын изибиз жоодан болсын ишибиз дейді. көкте болсын, жануыз, көөкөрдө болсын, каныбыз дейт аркандан мойнун чечиңер алал болсаң кытайды аманат жандан кечиңер дейді. эмне үчүн аркандан мойнун чечиңер деп айтып атат анткени манаска чейин кыргыз болжол менен 50 жылдай аралыкта биротоло калмак кытай элине гүнкор болуп калган болчу мойнуна зоолу тагынып қолына күшен салынып қордық көрген құлдан айырмасы жоқ болды. анын баарын мурунку окуяларда айтканбыз ал Алемес жақып, чыйырдыны алыш үчүн калмактын улугуна канча жолу қатар-қатар, отырып жазып отуруп араң уруксат алган дейт алардын жергиликтүү улуктардын байлардын уруксаты болса үйлөнүүгө шарты жоқ болып калган башкасын айтқан? эмне мына ошондой нерсе манас эми аларды боштондукка жеткирсе деле ал кул сезим жүрөгүндө акылында мээсинде түнөп қалғандығы жөнүндө сөз кылып атат ошондой ойду кубалагыла бошоткула акылыңар кул болбосун аң сезимиңер кул болбосун дейт мына ошол жөнүндө сөз айтылып атат манастын кеби көпчүлүктү ойго салды ал ортодо көп сөздөр айтылды санжыра санатталды бир атаның баласы болгон эрен менен турандын ескі эски жоругу толды. ошол ерендік еркексіп ұрыс салған учурда каратейит менен қатаған қауылда қалып кеткендиги айтылды Қатаған менен каратейит қауылда қалып кеткен дейді. Қатаған қызық жарық сағымбай атабыз катаганды башка емес қошойдың өзүн ошол кундуз менен талқанда тұрған деп айтып атпайбы кундуз менен талқан азыркы ооганстанга қараған азыр да ошондой аталған жерлер таң калыштуусу азыр да ал жерде қатаған деген эл жашайт дейді Өздерін катаганбыз деп ат, атайт қырғызға қошпайт өзүнчө ел қатары жашайт деп ұғабыз аны да тақтап чындыгын аныктап келе турган учур бардыр ошолор ушул жакта жашады деп айтылып атат андай болсо кийинки окуяларда калган санжыра санат Манастың кеңешинен кийин эл кандай болгондугу жөнүндө баянды кийинки берүүбүздө кеп кылабыз бар болуңуздар